Ассалому алейкум, урматтуу Талас элинин тургундары! Бүгүн кайрадан тоок базардабыз. Мындайраак барбай. Буюрса, баштай берели башынан. 20 дептим, 10 деген. Тоокторду көрөбүз. Мына үндүктөр бар. Талас рекламага кирет да. Айтып коесуз бааларын мындай эле. 2,5 үндүктөр. Үндүктөр 2,5. А? Тооктор 500 сомдон. Тооктор 500төн. Бала коростор, бала. Эки эмес. Бала коростор. Таластын өзүнөн эле болобу булар? Номер айтпайсызбы, бир номер? Номер айтып коесуз номериңизди. 700 700 01 01 91 91 74. 74, э? Бойлорун көрүптүр мына. Көтөрөлү. Кайсы? Айта бериңиз баарына бирден, айта бериңиз. Сизди кайсыл? Короз, тоок. Айта бериңиз ошондо баарын. 700, 600, 1000 сом, 800 сом. 700, бул эмен эки ордун баш айтыңыз. 700, наркысы 600. Беркиси 700, наркысы 600, э? Таластын өзүнөн эле болобу булар? Маданияттан. А, мындай атасызбы? Ошондо номер айтып коесуз бир номериңизди. Я. Номер айтып коесуз номериңизди. 770, ой, 700. 0700 75, 77, 79. 75 77 79. Эште ушул байлаша бериңиздер. Ондуктөрдүн стабильно баасы негизи 3,5 миң, 3000, 2,5 ушундай экен да. Ушулар деле ушунун тегереги болот. Булар деле. Мындай карап. Так, могул ящик сатылат экен. Баасы 1,5 миң дейт. Бул жана короз кармаганга өтө ыңгайлуу нерсе экен. Жеңил. Көкүмөткө жаныңа алып жүргөнгө болот. Ары жака, бери жака. Узуну канча? 60 сантиметр. Э? Мындай турасы бир 25, 30 окшойт э? 25, 30. 30 экен, э? 30 сантиметр. Ичине ачпайын. Ичинде короз өзүнчө сатылат. Ичинде короз өзүнчө сатылат. Ал сыртка эмне? Кечириңиз. Кечириңиз. Корозу өзүнчө, э? Канча баасы? 2000 сом. 2000 сом, э? Дакан короз, бойцовый. Жо, жашчы. Жо, э? Эме айтып кой. Бир номер айтып кой. 0504 504 15 15 10 10 40. 40, э? Эшикте ошого байланышасыздар. Так. Странно болуп калды музей. Мындай эле тартып койсоң үстү үстүнөн. Мына бул эменин короз көрүсүздөр мындай. Необычный корозтор го. Немеси тааласы эле? Брам. Мрамор? А моунуку? Мына моунуку. Бул брам да, наркы жерси. Брам экен, да, наркы жерси. Бойлор бийик экен, а? Бала канча балары? Балалар канча? Канча? 2,5, э? Монуку 2,5. Моңгуч? Үндүк канча сиздики? Не? Үндүк. Аны деле 2,5 болот. 2,5. Ооба. 2,5 сиздики, э? Экөө тең эле баасы бир. Ак кара эле. Таластын өзүнөн эле болобу? Бир айтпайсыз, бир неме айтасыз номериңизди? Кылаңызчы, мен Айтпайын да айтайын. Айтпайсыз да? Так, окей. Так, кайдан өтүш керек бизде? Тартып калганда жок болуп атпайбы ал бизде запись жок. Кетип калды баягы тартпайсың лицосун. Эже, канча эмес эмелериң баалары канча эле? 1000 сомдон, э? Жанагы видео чыгып кетиптир дүйшөнү. Айтып койчу, баары 1000 сом. Мына булар 1000 сомдон. 1000 сомдон, э? Булар 800. 800. Булар болсо 1000 сомдон ургачы. 1000 сомдон ургачылар тууп аткан. Мына 800. Булар 800. Кичинекейирээк. Булар 800, 1000 сом. Байкенде тартпай. Бул канча эле? 1500 сом, э? Необычный короз, караңыздар мына. 1500. Чоң. Бул болсо 800. 1500. 800төн. Бул болсо 700. 700төн. 1500. 1500. Могу 1500 сом, э, карасы. Түндүктөр 3500. Түндүктөр 3500. Бойлору чоң экен караганда. Каяк болсун номериңизди эмне? Жана өтүп кетиптир да видеосу. 0700. 0700 67 66 89, э? 0700 67 66 89, э? Балар 3500. Жүр, могуларды тартпайчы, мону тартпайчы. Тазасын сатып алып туруп эле простой. Монун баасы канча? Монун баасы Анан кийин канча? ошодон мощный түшпөдүбү кайра? 10 000 сом, э? 10 000 сом. Бээси канча? Көрүп алып элге төбөмө. Телевизорго чыгарат. Реклама кыласыз, реклама. Жүйжү кезинде. Бээси канча? Караңыздар, мындай өстүр, мындай чоң короз экен. Канча кило болупту эле? 17,5 чыкты. 17. 17,5 кило, э? Чоң. Ушул жерден эң чоңу ушу го дейм, э? Нар корозчу? Корозчу? Канча короздун баасы? Билбейсиздерби? Эси жокпу силерде? Кайсы? Могу короздун. Закан билбейсиң. А бул? Могу 10ду да, 10 дейби? 10 дейби могу? Үндүк, үндүк. Үндүк 10, э? Үндүк 10. Үндүк кимки ошондо? Мына могу байке. Номер? Номериңизди айтасызбы? Менге эмес дейм, булардики. Номерби? Үндүк кимки? Сиздики да? Айтып коюңуз номериңизди. Айтып коюңуз номер. 0700 0786 86 90 90 61. 61. Эчтер айтыңыздар. Кел, мыякта малдан тынбай, нары алда үчөө. Необычный дакандар го, э? Кимки бул? Билбейт экенмин. Силерди. Ким могу эменики? Сеники? 15. Необычный дакандар экен, э, мындай. Канаттарынан бир эле кызыл эле. Бул неме, краска неметип койгон. Краска этип койгонбу? Необычный ушундай краска экен могу, э? Краска ал дагы кызылдар. Дакан. Бала канча болушу мүмкүн булардыкы? Немеден өйдө го дейм, 1500га чейин болуш керек. 1500 мындай, э? Эшкен аке. Эшкен аке. Эмне болуп калды? Тареш көрүп койсуң. Бул ба, ий жок эми азыр. Канча баасы? Канча баалары? Коростодуңбу? 1300 сом, э? Реклама бар беле? 1300 сомдон, э? Жүрөм, бияк текекте. Так, номер айтып койсуң, номер айтсаң, номер. Номерин айтып кой. Телефон номери. 507 43. 43 43. 43 60, э? Так, коён кимге эле? Канчадан булар? 900. 900төн баалары. Булар кимки? 1500, э? Могу 900, 1500 деп атам, бирок. Ээси кандай? Сен бул өзүнчө сеникиби? Башка бирөөнүкү, бизге тапшырып берди. А, 900төн, э? Бул 1500. Бул да башка бирөөнүкү, э? Мына могу энеси экен. Чоң. Энеси экен, карачы, эле узун экен, э? Узун. 900төн экен, э, бул баалары. Мону тартпай, жаңы номер айтып атыр. Дакан короз экен, э? Могу кимки экен? Дакан короз. Бой узун экен, э? Бой узун экен, бойцовый короз экен. 3500 айтканда. 3500 экен баалары. Баасы 3500. Ээси? Жүрөм, текек. Баасы 3500 экен, э, главный. Баасы өзүнө болуп экен, главный. Баа канча эле? Үндүктөрдүн баасын айтып кой. 3000ден. 3000 сомдон, э? 3000 сомдон. Тыйла бир чакан. Токторчу? 2700. Бул 2700. Токторбу? Мынау 2700 стакан. А, даканбы? 2700, э? Айтып коюңуз бир номериңизди. Номер айтып коюңуз, номер. 773. 0773. 42. 42. 42 83 80. 42 83 80. 83. 83 80. 42 83 80, да? Бул сиздикиби? Айтып бериңиз бааларын. 2,5 миңден, э? Таркан жок, таркан жок. Өткүзүп атам ошо. Так. Эмеси? Канча эле баалары жанагы? 3,5 миң. Жана үйдө өчүп кетпедиби? 3,5 миң сом баалары. Булар? Булар үчтөн, э? Бул дагы үч. 3,5 миң, 3,5 миң, бүттү 3,5. Эки короз, экөө мекиш. Бул экөө короз экен, бул экөө мекиш экен, э? Кайда айтып коесуз номериңизди же? Иә. Алексеевкада. Алексеев болот, э? Айтып коесуз номериңизди. 705. 705. 39. 39. 579. Төрт мекиш, төрт короз бар. Канча эле? Төрт мекиш, төрт короз Төрт бар. мекиш, төрт короз. Кайда айтып коесуз Үч номериңизди? жарымдан. 705. 705. 39 15 79. 39 15 79. Үч жарым. Алексеевка. Мынакей, биякта да эки. О, индиктин баасы канча? Канча бу? 3000ден, э? 3000 баалары. 10 миң айтасыз. 709. 709. 69 69 40. 69 69 40, э? Ого, ким о? 6 7. Эже, канча болуңуз? Эже? Канча? 500пү, э? 500, э? Телефон номер айтасыз. Үйдө дагы реклама. Айтып коюңуз. Дагы. Жок, үйдө жок, түгөндү. Клеткалар бүт бошоду. Ошодо гана минтте кармайсыз да дагы, туурабы? Кармай берем. Ой, айтыңыз номериңизди. Айтыңыз. 500 сом. Айтып коюңуз номер. 0705. 705. 43 46 54. 43 46 54. WhatsApp номер. 705, э? Эле келатым дагы үйдө келатканда эле өтүп калды. Канча? Торукта кармап. Эчпейт. Эйс саткан, э? Бул деле бул 2,5 миң, 3000 ушундай го. Ошондой себебиси. Короз кимдики эле? Жагы бирөө корочу мен. А, Зоя Григорьевна. Ассалому. Канча, байке, булар? 1000 сом. 1000 сомдон, э? Эмне койсоң, карлик? Карлик деп коет, э? Я заходил туда, закрой. Карлик, короз. 1000 сом. Номериңизди айтасыз. Байке, могу эмеби, эме бир короз, бир мекиш, э? Я. Могу бир короз, бир мекиш бар да. Бир короз, бир мекиш болуп, экөө 1000 сомдон. 500 сом. А, э? Номер сураңыз. Аласыңбы? Жок, номер сурабайсызбы? Жакын карасаңызчы. Я. Реклама киргизип атасыз да. Да, 509. 509. 06. 06. 46 46. 46 46, э? Могулар канчадан экен баасы? Алдым, 500гө алдым. А, алып атасыз. 500 жаңы алып кетиптир, э? Үйдө ким сизби ээси? Үйдө кармайсыздар туурабы дагы? 500дөн гана? Булар баазылар. Эмеге чыгарасың? Уже кетти 500гө. Буларчы? Сатылган жок. Саткан жок, а булар? Эме айтып коюңузчу. Ошону жасасаң, үйгө короо кылабыз, ошондо багып алабыз. Эме айтасыз да. Мышык жеп кетет эч нарсаны. Көп мышык жеп кетет күчүктө. Номер айтып коюңуз, кийинкиде кармайсыздар сиз дагы. Тоң өлүп калат. Жок, эме. Бер нары. Сатылса кетти да уже. Дагы кийинкиде кармайсыздар дагы. Жок. Кармайсыз. Все болсун. Канча эле, байке, бал? Канча, байке, булар? Неге? Мен өзүм таркан. Жок, таркан жок, мен көрүп ылдый камера. 1,5 миң, а, бул стакан. Номерлерибизди айтасыз. Айтпайм номер. Жана айтсыз го, айтпай коесуңар. Канча болот баасы, өзүндө болобу? Баасы өзүндө болобу? Эми келип урушуп эмес анан. Эми келип урушуп өзүң. Жок. Өрдө ким келет? Өрдө. 500дөн, э? Бардык эле. Бардык эле, пайда эле. 700. 20. 20. 89 61. 89 61. Короздар эле. Баалар 500 сомдон. 500дөн, э? Бу дагыбы? Чоң апа, канча бул? Бул канча сом бул? 1000. 1000 сом, э? Таластын өзүндө болуп, бул Таластын жем базарынын жанында. Болду, өтүп атканда. Кана. Мына баары түшкөн негизи, түшкөн жарым жок. Койгон келиптир, а? Дүйшөн. Ийгит, түшүп алсын. Сатасыз же үйгө алып кетесиз? Сатылбайт экен, үйгө алып Канча калды? 1000 сом алды, 1000 сом алды, Ставни айтканда, эме үндүктөрдүн баалары 3,5 миң, 4000 болот экен. Болор 3000, 2,5 миң. Чакан кичикейлери 2,5 миңден, чоңдору 3,5 миң, 4000ге чейин барат экен. А мындайча айтканда, корозтордун баалары 500, 700дөн, 800дөн болот экен. 1000 сом болот экен чоңураактары. Так, мен тарттык. Коёндордуку 1000 сом, кээбирөөлөр 900 болот экен, кээбирөөлөр 1,5 сом болду. Дагы карликтер. Канча баалар? Баа канча? 900 сомдон да? Номерин айтасыз. 709 09 69 67 67 дагы 09, а? Качып барат. 900 экен, а? Мисалы, көчкөн бар экен, көчкөндөр. Көчкөндөр жанагы кичинекейлери 300дөн. Кичинекейлери 300 сомдон. Нарыраактары жок, эми могулар 150 сомдон. Могул 300 сомдон. Могул 1,5 миң, 2000 болот го ушундай. Могул канчара, могул 1000 сом, э? 1000 сом. Бул 500, булар 2. Булар 500. 500. Булар эме, могу үчөө 2000, э? Бирөөсү 1000 менен, могу ак 1000, бул үчөө 1,5 миңден, э? Жок, ал өзү чыгат видео ачайын. Айтсаң номериңди. Тегин айтайын, тегин өзү. Жок, эмен айт, номер айтпайт, номериңди. Эме. 508 14 59 59, э? Карабайт булар. Постоянно жүргөн балдар негизи. Постоянно эле жүрөт булар. Короздар 1,5 миңден экен. 1,5 миңдер. Карликтери болот экен, карликтери. Бир ургачы, бир эркек кошулат, экөө биригип 1000 сом болот экен. Кара болот экен. Кара болот экен. Дагы нелер көрдүк? Өрдөктөр 1000 сомдон. Кээбирлери 800дөн. Дагы болгонкуда. Канча көчкөн? Не забываем, не забываем. Канча? Дагы эмне көрдүк? Мынакей, 1000 сом болот экен чоң короздор. Чакандар 500, 700 болот. Сойгонго 1000 сом болот экен. Урматтуу Талас тургундары, бүгүнкү видео менен аяктады. Болушунча тартып бергенге аракет кылдык сиздерге. Болушунча так, даана тартканга аракет кылдык. Биздин ишибизди баалап колдоп кетет деген ойдомун. Буюрса, кийинки видеолордон көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар, оорубаңыздар, орозоңуздар кабыл болсун.